Так, жиги, силерге салонун көргөзүп коеюн. Полный электропакет, регулировка зеркал, корректор фар, бул жагында цифровая панель, мультируль, круиз контроль, дисплей бул жерде. Так, камера 360, көрүп атасыңар, как положено, автохолд, электронный ручник, бул жакта драйв мод, эки подстаканник, бул жерде подлокотник бар, холодильниги менен, достор. Бул жерде эки USB, так, прикуриватель, электрический регулировка бул жагы. Бул жагын көрүп атасыңар. Задний сиденьясында бул жеринде обдув, подогрев сиденья, эки USB бар экен и подлокотник.